turmuşqa kelip qalgan sebebibiz tele ushal ilgeri biz kichineke kezden şu at mingenge qızıgıp at çaptıqqa qızıgıp at çaptıq jazap jürdük bala kesten tartıp köpkö çeyin. Anan 2003 yılı bu şaharga köçüp kelip 2003'ten tartıp ele at çaptıqtı andan da jakşıraak andan da güçtürük jazayın şu gümüş menen jazayın bolgon degen niyet menen anan şu biz üyrendik bir 13 baladay частный бар үйрөндүк бир Захар деген бир даргинден. Ошондо эле киши 57 деле биз ошол убакта 13 бала үйрөндүк, арабызда бир 50-дөгү бар эле, бир кыз бар эле келин. Кызыккандар жаштар эмес, бүт эле улуулар болду ошол жерде. Анан ошо күмүштүн обработкасын үйрөнөйүн деген ниет менен эле барганмын. Шат саптыкты күмүштөн жазайын болуп. Анан бул жумуш ошондой экен, ба күнүңкү акчаң күнүңдө калып калып эле, жаныңда калып эле ат чаптыкта болсо мында көп да жасайсың анан аябай дегенде 2 ай 3 айым кетип кетет ага. Кайраны сатыш дагы өтө көп убакыт керет, баягы кардары табылгыча. Анан ошон үчүн бул жергечиликте калып калдык такай эле. Ошондо канча жыл, 17, 18, 20 жылдай болуп калды. Ушул жерде ушул мастерскойдо отурганыбызга 15 жыл бол, быйыл 15-чи жыл. Эми шүгүр Кудайга шүгүр, ушул жерден Кудайым ушул жерден ырыскы берип оокат кылып атабыз жакшы, жаман эмес. Күмүш менен иштеген жеңилирээк, себеп дегенде күмүштү баягы өзү арзаныраак металл да. Азыр алтын кымбаттады, эми бул алтындан иштегенде мындай угар деп коет, 10 граммга 1 грамм угар алабыз. А кээ бир алтын менен жакшы иштебегендер жана иштей албагандар алар андан да көбүрөөк угар кетирип, алтын растрат болуп калат клиентке. Мисалы клиент 10 грамм алып келсе, кайра 10 граммын чыгарып бериш керек да. Себептен биздин эриткенде угар кетет, жок болот потеря. Полировкада кетет, полировать экен. Анан бул жерде жанагы кол менен илеш микрочастицалар кетет толтуруп ошентип анан алтындан жок потеря болот да аябай дегенде көп. Анан көбү ушу коркот. А бирок коркпой эле иштегендер аябай эле көп. Эски жакшы алтындардан келип. Бул эмеси болчу. Бирөөнү жоготуп кайра жан сатып алып анан бирок алган. Анан мунун баарын эле эртип бир жаса дейсизби, же болбосо муну өткөрүп ийип туруп 585 кылып койсо болот да. Эми ошо клиент мисалы алтынын алып келет, анан мага мындай мындай дейт, узунун туурасын кыскасын айтып берет. Мисалы цепочканы жанагы эме деп коет, якорный цеп деп коет. Ал цепти азыр көбү жасабай калды. Жаш сергелер жасабайт, анан эски бизге окшогон возрасттагылар жасайбыз, анткени баягы бул илгерки классический, бул модадан калбаган плетение, якорный деген. А дегенде алып келип туруп, бул тигил деп коет, шамотный глинданын, огнепорный глинданын зат ошого ээртип анан тиги эмеге тигилге куюп алабыз узунураак кылып. Анан вальцадан зым кылып уланбай ичкертип, катать этип, катать этип, отуруп, катать этип, отуруп, ичкертип, ичкертип алабыз. Улан баягы процесс бүткө эле катать эткенден кийин баягы тиги ызып өтөт да, анан алтын катып калат, катып өзүн тугой болуп калат. Анан улам жашытып алып турабыз, бат бат жашытып, улам жумшартып, улам жумшартып иштетебиз ошентип анан. Анан теден төрт бурчтуу зым вальцадан өткөндөн кийин ригилге салабыз. Тиги филиера деп коет, зым чойгон. Анан башын уштуп алып улам филиерадан улам бирден бирден тартып отуруп анан баягы өзүбүздүн керектүү болгон тиги диаметрге чейин, зымдын диаметри чейин жеткизебиз. Жанакы зым ошо 6.0065 миллиметр. Андан кийин анан кайра бир сыйра жаштып алабыз. Жаштып алып ригил деп коебуз, баягы пружина, спираль. Ошону 1 миллиметр 0.8 1.08'ге ригилге катать этип алып анан ортосунан жана көргөндөй аралап түшүрүп алабыз баарын тең. Анан бирден улам паят этип чогултуп, улам паят этип чогултуп, улам паят этип чогултуп, улам паят этип чогултуп анан ошо баягы кардар айткан узундукка чейин алып жеткизебиз. Андан кийин баягы ал уже баягы ар кандай да, неровный дегендей да. Анан аягында моундай ошо төрт бурчтуу филиерадан өткөрүп алабыз. Ошондо баягы өзүнүн тегиздиги
жанагы 4 бурч толтурбай. Ошо 4 бурчтуулук камын ичинде тешикчелери улам чоң-чоң кичирейип турду. 4 бурчту да мына көрүңөрбү? 4 бурчту болуп турат. Ар бир номери менен мынакей номери менен кайсы номерге чейин алып жетишкенин айтып берет. Азыр Кытайлардыкы баары тең инструменттер Кытайдыкы жакшы, жеңил, арзаныраак, кымбатта эмес. Булар да кымбаттап барат азыр аябай дегенде. Анан булсам бүт баарын өткөрүп алгандан кийин бая цепочка өзүн түптүсөнөн бир калыпта кетет. Андан кийин жакшы кислотага, лимонный кислотага отбелип атат эмес, баягы кирлерин, бураларын бүт кетип таптаза өз кыскыл өзүнүн цветине келет. Келгенден кийин тетиги голтовка деп коебуз, ичинде зым анан ички майда майда кесилген нержавейка зым менен тиги шарикчелер бар. Ошого бир 10 минут 15 минут калтап атат эмес, айланып отуруп ичиндеги кол жетпеген жерлерин бүт тазалап салат. Андан кийин анан бул полировка, полировка дегенде тиги пуховка деп коет, тиги жука, бул полировочный круга бир сыратта, анан пух. Тетиги пух да ипчике. Ошо пуха, пух менен тартып койгон, анан өзүнүн калыбы заводской болуп калат, анын билинбей да калат. Ошо ошентип эле анан жумушту аягына жеткизебиз. Жумуш өтө майда жумуш, тонкий жумуш. Алтынга эми аябай дегенде кымбаттап кетти, токтойтуку алтынга. Элдер баягы курсагы тоюп эмес алтынды эмне кылат эми, бирок көбүнчөсү бар ремонт бузулгонун, бузулганын келет. Кээ бирлердики бар бир түгөй жоголуп кетип, бир түгөй калып калган, үзүлгөн, чогулган лом деп коебуз. Ошол ломдорун алып келип, анан жаңы бирдеме жасатып алышат көбү. Переделка, переплавить этип переделка калдырып алышат. Каталогтар менен жазап берет. Кээ бирлери интернеттен көрүп алып эмесин алып келишет, мына мага моундай керек эле деп. Эми мен ойлойм, бул зергерчиликте жаза албаган нерсе жок болуш керек. Бүт баарын жасай берсе болот. Каалаган сүрөттү алып келип, ошону жаза берсе болот. Эми алтын өтө кымбаттады. 2005 жылы алтындын граммы 300 эле сом, 300 сом ошол убакта. Күмүш 10 сом эле. Эми ошондо где-то 2007-2008 барып 200 сом кошулду, 500 сом болгондо биз таң калдык эле. Алтындын граммы 500 сом болгондо ойбой дедик эле. А күмүш 15 сом болду эле. Анан ошентип отуруп аябай дегенде мындай нереальный көтөрүлдү алтын, аябай эле скачок болду. Типтик гана көтөрүлүп келатат. Мындай мисалы ошол 300 сом эле 2005 жылы ошол убакта где-то 10 жылда биздин агайларыбыз айтат эле 10 жыл 10 жылда барып бир 50 сомго көтөрүлөт дечи эле. Ошондо эми азыр мынакей буквально акыркы 10-15 жылдын ичинде тим эле ушундай көтөрүлдү. Карантин астында алтындын граммы 1,5 585 проба. Азыр карантин убагында көтөрүлдү, сразу 1000 сомго көтөрүлдү. 2,5 2700 болду. Эми азыр мына бүгүнкү күндү басын көрүп атасыңар, алтын 4000ге чыкты улам. Күмүш 60 эле сомго чыкты. Күмүш арзан эле дагы, просто күмүштө баягы работасы болду эле, ошон үчүн күмүш арзан. Мен бир уктум эле, илгерки бир аксакалдар айтаар эле, күмүш алтындын баасына барат деген. Мына ошолго баратат окшойт. Анан алтынды аябай эле кымбаттап келатат. Кардарлар ошо ремонт, переделка ошо менен отурабыз биз в основном. Мурда алтынды эле клиент өзү алып келет, ошонун алтын эле иштейбиз. Анан мындай бүт жактан барып сатып алып дегенде жок пока. Редко-редко. Алтынды көбүнчө бул скупка, бул скупка продажа золото деген жерлерден сатып алабыз улам. Алар жанагы сатып алышат, анан биз кайра аларды сатып алып анан иштетебиз бул жерде. Магазиндеги баасынан где-то 1,5 000 сомго арзаныраак алабыз. Азыр скупкамда 4000 сом болсо, магазинде 8000 сом болду деп атышат, эми калып чыныгы билбейм.
8000 сом болду дейт грамма. Бизде бул кыргыз алтын анан российский алтын деген бир түшүнүк бар. Бул российский алтын деген баягы мурдарак, ичинде мурдарак, илгери дебейин, мурдарак. Российский алтында пробаны кармачы 583 деп, просто ал убакта стандарт 583 болчу, ал стандарт 585. А биздин кыргыз алтын деп 2005-2010 жылга чейин бул Кыргызстанда кичине бардак болуп кеткен. Анан ошондо 5385ке деле 585'te базы берип пробаны. 585'in жакшы проба алдым десе ал алтын карарып кетет да, низкий проба. Анан бардак болуп кеткен. Ошон үчүн бул кыргыз алтын жаман алтын деген түшүнүк болуп калган бизде. Эми азыр акыркы 5 жылда жакшы, Кудайга шүгүр. Департамент бүт иштеп сонун азыр андай жок. Кыргыз алтындан өткөн жакшы алтын. Кыргыз алтын деген просто кыргыз алтынбы, российский алтынбы пробаны кармаса эле болду. 585 пробаны. А азыр көбү кыргыз алтын бул жаман алтын, российский алтын жакшы алтын. Жок, андай түшүнүк жок. Кыргыз алтын болобу, орустун алтын болобу, тиги тажикский алтын болобу, бүт эле пробаны кармаса ал жакшы алтын. 585 пробаны кармаса. Ушинтип чогултуп отурган обработка болгондо мына моундай цеп болот. Муну якорный цеп деп коет. Муну баягы союз убагында көп жазалычы, азыр муну такыр эле карабай калышты. Бирок эң бышык цеп ушулар болот. Анткени азыркы Турция эки жактан келген изделиянын баары ичи пустышка, бул проволоканын ичи дагы кайра көмдөй болот да. А бул эми биздики болсо мына мындай кылып туруп туюк зымды чоюп алып туруп эле колго. Анан жасалат, бул эң качественный баягы СССРдин качествосу деп койсок да болот. Уютулуп сактаган, аны мисалы изделие кылганда караганда уютулуп сакталган жакшыраак деп ойлойм да. Себеп дегенде алтын тарыхта болгон эмес, ал ылдыйлаган эмес алтын эч качан. Тарыхта болгон, ал өйдөлөп гана жүрүп отурат. Өйдөлөп гана жүрүп алтын бойдон сактасаңар, ал дагы бир 10 жылда андан да кымбатыраак баасы өсөт. 5 жылда, 1 жылда эми мына азыр ай сайын өсүп атат го баасы. Ай сайын күнүгө өсүп атат. Күнүгө өсүп атат. Мен 4 күн мурда 3450'den aldım эле. Азыр мына 4000'ден ашып кетти деп атат. Алтынды эми биз ошо мурда ошо 500 сомдон 700 сомго чейин жасачыбыз, граммына алчыбыз, граммына. Мисалы 10 грамм жасаса 5000 сом болот, 500 сомдон алсак. Эми азыр могу кичине кымбат деп кетти, өтө деле кымбат айта албайбыз. Азыр заман бул болуп атса, оозуң барбайт айтканга, кымбат айтканга. Бир 700'дөн эми жана ручной работалар бар, аларды бир 1000'ге чейин көтөрсө болот. Мурда эле 1000 сом болчу. Мурда эле 1000 сомдон ручной жасачу. Эми азыр мен деле азырдан аша алган жокмун. Эми азыр эл заман бул болуп атса, эл кыйналып атса, ошондой эле ба меники пока. Бул зергерчиликти бизде шүгүр жакшы, азыр көп балдар. Бирок бир минусу бул зергерчиликте бизде могу зергерлерди сыртка, бизде Кыргызстан кичинекей эле өлкө да. Алтыныбыз Кудайга шүгүр бизде. Ошонун баарын жасап, эгерде азыр зергерлер көбөйүп анан сыртка изделиялар чыгарса биздин жасалган товарларды жакшы болот эле. Биздики көбүнчөлөр чыгара албайт сыртка. Вот ошондон аксайт да, ошон үчүн көп цехтер да жабылып калды. Көбүнчө Турциядан алып келишет. Ошондой эле Турциядан жасагандар биздин да жазса болот. Анан бүткөшү мен ойлойм, ушу сыртка чыгара албайт, ушу бир өйдө жактан го. А так бияктан ошо зергерлер аз, бизде күчтүү зергерлер көп, өтө көп. Биздин жакшы кээ бир зергерлерибиз Казакстан келип иштеп кеткендерди мен билем. Россияга кетип иштегендерди мен билем көп. Бияктан кени жумушубуз дагы бааланбайт, баркталбайт. Анан жанагы тип чоңураак цех ачып иштетсең, сыртка дагы оокаттар чыкпайт да көп. Ушундай бир балекети бар да. Мыкты зергер болуш үчүн чыдамкайлык керек. Нерв керек, усидчивость керек, анан тажабаш керек. Баягы орусста жакшы кеп бар: век живи, век учись деп. И в конце ничего не научился деген орустун жакшы кеби бар. Ошон үчүн биз деле мынакей дагы эле үйрөнөбүз. Мен деле бул жерден бир 10 чакты баланы үйрөтүп чыгардым. Алар деле мындай өтө мындай берилип эметкен жок. Алар эптеп эле азыркы жаш балдар паять эткен деле мындай цепочканы кошуп, шакек чоңойтуп кичирейткен үйрөнө эле бүт шүгүр деп эле кетип калышат. А негизи биз эмгиче мына үйрөнөбүз. Эмгиче үйрөнөбүз, экинчи литератураны ачабыз, китеп ачабыз, интернетке киребиз. Мисалы интернетте дагы аябай жакшы көп нерселер бар, билбеген нерселерди үйрөнүп атабыз дагы эле. Thank you.
Зора Иманалиева, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС.